Досум, ушу кайта кайта айта бердиң эле, мен сигаретти таштап бердим дейт. А мен: «Э, досум, Алла ыраазы болсун, Алла өмүрүңү берсин, тапкан ташыңаңа бараке берсин», — деп айтып бүтө электе, «Досум, жакшы болот экен, мен нас баштап алдым» дейт. Мен айттым: «Досум, — дедим, — ушун наска үйрөнө электе тез сигаретиңе кайт, — дедим, — тез сигаретиңе кайт. Менин көзүмчө деле чеге берчи, досум, мен уруксат берейин сага». Себеби сигареттен нас жаман болот, таксырларым. Нас чеккен адам кокус өлүп калса, ошол өлүгүндө ошону гусул кылып, кепинге ороордун алдында мына ээктин алдын кесип, нерди кесип, ошол жерден колду салып, тилдин алдын таза жакшылап жууп, андан кийин гусул кылдырып, анан кийин кепинге орогула деп айтылат, таксырлар. Бул такыбалыктын жолу. Нас чеккен адамдар ошо кетип атып, кан жолдо кетип атып, ушундай айнектен башын чыгарып туруп, ал тооктун бир жеринен чыгып кеткендей кылып таштап беришет. Мындай нерседен кан жол эмес, таксырларым, кан жол эмес. Ошол насты ошондой кылып таштаганда халажай жиркенип кетет, халажай жиркенип кетет ошол нерседен. Ошондуктан, урматтуу, эми Рамазан айынын шарафаты менен урматтуу деп кое берейин, таксырларым, урматтуу наспай чекчүүлөр, ошол насыңарды ушул Рамазан айынын шарапаты менен таштап бергиле, бул дүйнө акыретиңер абат болот. Анан Немат ажы сигаретке уруксат берет экен, сигарет чеге берели дебегиле, сигаретти да таштап бергиле, таксырларым. Бул биз Меккаи Мукаррамада окуп жүргөнүбүздө Мухаммад Зину, Мухаммад Жамил Зину деген дүйнөгө белгилүү алым болгон. Мына ошол киши «Ма хукму духан», сигареттин өкүмү эмне деген китеп жазган. Ошол китептин баш аягында аяттар менен, хадистер менен тамекини харам экендигин далилдеп берген, таксырларым. Кээ бирлер жанагындай тепмадал кылып, өзүнө өзү фатва таап атат. Бул сигарет Курани Каримде жазылган эмес экен, бул сигарет хадисте айтылган эмес экен, ошондуктан сигарет чексе боло берет экен деп. Мисалы үчүн, Түркия жергесине барып.